Атың ким болот? Тоймотбек. Атаңдын аты? Атамдын Койчуман. Койчуман. Азыр канчанчы класста окуйсуң? Азыр. Толук экинчи жылдыгында. Экинчи жылдыгында окуйм. Комузду качан үйрөнгөнсүң? Комузду баштан түшүрсө, ушул 9 жашымда үйрөнгөм. Канчанчы класста? Төртүнчү класста. Төртүнчү класста, э? Комузду башкалар сага үйрөткөнбү, өзүң жалгыз үйрөнгөнсүңбү? Комузду мага башкалар үйрөткөн эмес, өзүм жалгыз үйрөнгөм. Ошо көтөрүп жүрүп, башкалардан сурап, кандай үйрөнүп эле, башкаларга эле барбадым, өзүм көтөрүп алып, коголап жүрүп үйрөнгөм. Коголап жүрүп эле. Жакшы жигит. Анан азыр сен алтынчы класстабы, жетинчи класстабы? Жетинчи класстамын. Мындай балеттарга катыштыңбы? Балетке катышып элекмин, кийин катнашышым мүмкүн. Мен азыр балеттерге катнашыш оюм бар. Жакшы, жакшы, иштериң ийгилик болсун, комузду жакшы үйрөн. Макул.